Саламатсыздар ба, эфирде жаңылықтар кызматы, студияда мен Каныбек Асанкареев. Жана Мираш Куралиева. Алгач бул жарылыштан кыскача. Казахстан тарап Кыргызстан менен чек арасындагы өткөрмө пункттарында текшерүүнү эмне үчүн күчөттү? Өткөрмө бекеттеринде миңдеген адамдар, жүздөгөн унаалар кезек күтүп турушат. Кыргызстан менен Казахстандын чек арасындагы өткөрмө пункттарындагы кырдаал тез арада калыбына келбесе, ишкерлер ири көлөмдөгү зыянга учурашы ыктымал. Жалган көрсөтмө бербесең, унааңа бангизациялап коебуз. Талапкер Өмүрбек Бабановдун штабынын өкүлү коркутуу үркүтүүгө туш болуп, жалган көрсөтмө берүүгө аргасыз болгонун айтып чыкты. Миң сом үчүн сен биздин талапкерге добуш берип кой. Журналист Шокрук Саипов акча сунуштаган КСДПнын талапкеринин үгүтчүлөрүнө арызданды. Казахстан тарап Кыргызстан менен чек арасындагы Корда өткөрмө пунктундагы текшерүүнү күчөтүп, анын кесепетинен бекеттерде унаалардын узун тыгыны пайда болуп, кыргызстандык жарандар кыйынчылык менен өтүшүүдө. Бул тууралуу маалыматтар кечээ күнү кечинде пайда болуп, социалдык тармактарда жарыялана баштады. Бул көрүнүшкө жеринде күбө болуп, себебин билүү үчүн биздин кабарчылар түн ортосунда Ак жол өткөрмө бекетине барып келишти. Азыр биз Кыргызстан менен Казахстандын чек арасында турабыз. Бул жерде өзүңүздөр байкагандай жеңил жана чоң автоунаалардан куралган автотугундун узундугу болжолдуу түрдө 1 чакырымга чейин жетет. Айдоочулардын айтканына таяна турган болсок, казак тарап акыркы 5-6 сааттан бери ар кандай себептерден улам жөө жүргүнчүлөрдү жана ошондой эле автоунаалардын эч бирин өткөрбөй жатышат. Ал эми ошол эле учурда айдоочулар буга чейин 15 мүнөттүн ичинде эле өтүп келгенин кабарласа, мына акыркы 5-6 сааттан бери мына ушундай көрүнүш. Бул жүк ташуучу автоунаалардын ар биринде кыргызстандык дыйкандардын жер жемиштери жүктөлүп, түшүм коңшу Казакстанга жөнөп бара жаткан. Кечке маал аркы тарапка 1-2 унаадан өтүп жатса, түндүн кириши менен бул жерде турган айдоочулар ордунан карыш жыла электигин билдиришти. Виноград, перс жүктөп келатабыз. Где-то бир соодага кетип атабыз да базарга. Бирок 2 сааттан бери ордусунан такыр жүндөй түшүнөт. Казакстан кое бербейт атат да. Казакстанда ошо общий тревога көтөрүлүп границаларды тыкыр көзөмөлдөп атат дейт. Бизге пока маалымат келе элек алычы. Кое берет, кое бербейт деген маалымат келе элек да биз эми просто үмүт менен турабыз. Кое берет деген үмүт менен турабыз да. Акыл Өмүрәлиевдин шашып кейип жатканы да бекер жеринен эмес. Ал жалпы наркы миллион сомду чапчыган жер жемишин тез арада Казакстанга өткөрүп сатып жетишпесе бузулуп кетиши толук мүмкүн. Ишкердин айтымында дыйкандардын жер жемишине биздин өлкөдөн кардар таап сатуу оор болгондуктан кошуна өлкөлөргө чыгарууга мажбур. Жер жемиштерин эмне болот? Завал болот, сата албайбыз, мусорго барып төгүш керек болот, башка айла жок. Эми эл өзүнүн тирлигин кылып атканда ошо жок дегенде ушу окшогон көйгөйлөр чечип берсе чоңдор жакшы болот эле да. Киргендер болот да жанатан бери. Жок, киргендер боло элек али. Даже мына көрсөңөр болот, жеңил машиналар да кирбей турат да. Бул жердеги айдоочуларга Казакстандын чек арасын кесип өткөнгө жетишкен кесиптештери ал тарапта дагы абал түшүнүксүз экенин телефон аркылуу кабарлашкан. Айткандарына караганда коңшу өлкөнүн күч органдары кыргыз номерлүү автоунааларды баймабай токтотуп, ар кандай текшерүүлөрдү жүргүзүп жатыптыр. Коңшу өлкөдөн келген мындай кабарлар бул жерде турган жарандарды ого бетер кабатыр кылды. Биздин машинада ар бир машинада жок дегенде 1 миллион товары да. Азыр бизге жактан Алтын Ордо базарынан чалып жатышат. Ошо ал жакта да кыргыздарга кичине кысым болоттур да. Мисалы, ну 50 адамды уже кармап кетишти деп базардын ичиненчи. Такталган маалымат бийли. Такталган маалымат айтып атышат бизге, звонит этип айтып атышат. Бизди келбей эле болот деп. Биз монча товар менен кантип барып алабыз? Нан табыш керек, оокат кылыш керек деген. Тиякта Россия менен да чектеш. Транзитни кетип аткан товарлар да кармап атыптыр да өткөрбөчү. Түшкө чейин азыр түштө барган машиналар азыр эми өтүп атат. Только Кыргызстандан барган кыргызский номерлерди кармап эле жолдон даже патрульный милиция гаилер да кармап алып ошо эзип атыптыр да. Документация бар, ордунда болсо дагы баары өтөт. Бир топ кыргызстандыктарды өлкөдөн чыгарып жатканы да айтыла баштады. Мындай маалымат коңшу өлкөдө жашап, иштеп жүргөн кыргызстандыктардан келүүдө.
Азыр саат күн кейки жарым Казахстан менен Кыргызстандын чек арасында кабал эч кандай өзгөрлөк. Мына ушул буга чейинки турган автоунолор ордунан эч кандай жылган жок. Ал эми айдоочулардын айтымына караганда дал ушундай чоң автоунолорунун ар биринде жок эле дегенде 500 миң сомдон миллион сомго чейинки айыл чарба продукциялары жер жемиштери бар. Эгерде бүгүн Казахстанга кирип тиешелүү жерлерге жеткирбей турган болсо анда алар бузулуп жыйынтыгында кыргызстандыктарга абдан чоң чыгымды алып келиши мүмкүн. Бул жердеги турган адамдардын жалгыз талабы бийлик тез аранын ичинде дал ушул чек арадагы маселени чечип бериши керек. Айбек Бибосунов, Азият Текшеев, НТС. Чек ара кызматынын маалыматы боюнча учурда Кыргызстан менен Казакстандын ортосундагы үч өткөрмө пункттарында Таластагы Чоң Капка жана Чүй областындагы Ак жол менен Ак тилек көзөмөл бекеттеринен өтүү кыйындады. Коңшу өлкө тарабынан киргизилген өзгөчө текшерүүдөн улам учурда Ак тилек пунктунда жүк ташыган жүздөгөн унаалар кезек күтүп турушат. Алардын көбү бат бузулуучу азыктарды жүктөп бараткандар. Эгер чек арадагы абал тезинен жөнгө салынбаса, ишкерлердин чыгымы миллиондоп саналышы мүмкүн. Тонналган товарын кайсы жакка сатарын билбей айыл издегендер тууралуу кийинки сюжет. Биз азыр Ак тилек чек ара пунктунда турабыз. Бул жакта да кечээ түштөн кийинден тарта өзгөчө текшерүү башталган. Бул жерден негизинен Россия Казакстанга товар ташыган ишкерлер өтөт. Азыр кезек күткөн фуралардын узундугу 3,5 чакырымга жеткен. Бул жерде кезек күткөндөрдүн алды кечээ кечинде саат 4 эле келген. Бир суткадан бери Казакстанга өтө албай турушат. Бир саатта бир машинени кое берип атат. Анын ар бир запасной дөңгөлөктөргө чейин чачып, эшиктердин апшивкаларына чейин чачып текшерип атат дейт. Бирок мен өзүм көргөн жокмун, ошондой этип айтып атат, бизди тияк өткөрбөй атат. Биз көрө алган жокпуз аны. Негизи мурда рентгенден эле өтүп жүргөнбүз. 2 мүнөттө эле бир машина өтүп аткан. Азыр рентгенди эле колдонбой, ошондой этип атат. Эчтеке түшүндүргөн жок. Болду, өтөсүңөр дейт, болду. Бир саатта, кечээ 2 саатта бир машина деген, бүгүн эми бир саатта бир машина деп атат, ошону тытып текшерип атат. Мына өзүңөр күбө болдуңар, мына дарбыз турат, слива турат, жүзүм турат. Айран, сүттөр турат, булар эртеген эмне болот? Буга ким жооп берет? Мунун баары кредит алып иштеп атса элдер. Мына уже саргайып жарайып атат мынакей. Асы биякта болсо тоголонот. Мына уже саргая баштады бүттүгө. Адым килограмм 30 сомдон эсептейм. Бияда уже пашты 30 тоннага чукул. А буга ким жооп берет асы, например да? Бул асы границаны эч ким билбейт качан ачыларын. Атарда Кыргызстан мүт депорт кылып атат дейт артка. Асы биз кандай кылабыз билбейм, эми муну кимге алып барып сатабыз? Сатып алганбыз да дыйкандардан. Муну еще деген тем ойлой казактын машинасын жалдайбыз жолго. 2 күн болду мына турабыз. 20 тонна загрузился 3 дня назад. Бул жака 20 тонна кара өрүк жүктөлгөн. Кирбенден чыкканыма 3 күн болду. Товарды Новосибирск шаарына жеткизишим керек. Дагы бир күн турсам, кара өрүк чирий баштайт. Кече жүктөнгөн, Россияга барат. Бир суткадан өтүп турабыз жерде. Билбейсиз эмне кылыш керек? Саларка түгөдү. Качан сомдук товар бул жерде? Бир сомун миллиондон ашып да. Эгер көп тура турган болсо, алмын ичинде чирип кетет. Канчага чыдайт? Эле чыкканчага деле чыдабайт холодильникте турган алма. Если простой жерде турган болгондо көпкө чыдамак. Холодильниктен кийин уже тез айнайт да. Мунун мүмкүн болушунча тез жеткизгениңиз жакшы. Канча тонна дедиңиз? 20 тонна. Айдоочулардын айтымында Ак тилек өткөрмө пунктунда кезек күтүп турган жүк ташуучу унаалардын саны 500 ашат. Товарын сатууга шашылган ишкерлер мындан дагы көп. Бирок айрымдары чек арадан өтүү кыйындаганын уккан соң жолго чыгуудан карманууда. Мындай абал бир гана Кыргызстан тарапта түзүлгөн жок. Казакстандан бери өтө албай узун кезекке тургандарды дагы алыстан көрүүгө болот. Чек ара пунктунда кырдаалдан улам кээ бири артка кайтууда. Азыр мен кеттим үйгө, быбырга чейин таможня жабылып жумуш болбойт деп атышпайбы. Чек ара кызматынан кабарлашкандай учурда Кыргызстан менен Казакстандын ортосундагы үч өткөрмө пунктунда Таластагы Чоң Капка жана Чүй областындагы Ак жол менен Ак тилек көзөмөл бекеттеринен өтүү кыйындады. Ал эми эки өлкө ортосунда жалпысынан 12 өткөрмө пункту бар. Алардын 8 Чүй областында, 3 Таласта, 1 Ысык Көл дубанында жайгашкан. Элизат Эркинтур, Эрлан Кемелбеков, НТС. Чек арадагы тоскоолдуктар Кыргызстандын экономикасына олуттуу таасирин тийгизет. Мындай пикирин бир катар эксперттер айтышууда. Кыргызстандын түндүгүндөгү 3 област Казакстан менен чектеш жайгашып, эки элдин турмуш тиричилиги, соода саатыгы байыртадан бери өз ара байланыш.
Кыргызстандын чегара кызматы бүгүн тараткан маалыматка ылайык, Таластагы чоң капка жана Чүйдөгү ак жол менен ак тилек өткөрмө бекеттеринде өткөрүүнүн тартиби катаалдады. Бул эки тарапка каттаган кыймылдын токтошуна алып келүүдө. Бул туурасында Мирбек Айткеевдин материалында. Кечээ күнү кечки саат 6:00 тарта Казакстандын чегарачылары көзөмөлдү күчөттү. Мунун натыйжасында Чүйдөгү, Ак жол, Ак тилек жана Таластагы чоң капка көзөмөл өткөрмө бекеттеринде жөө жүргүнчүлөр менен автоунаалардын узун кезеги пайда болду. Товар ташуучулардын айтымында чегара таптакыр жабылган жок, бирок көзөмөл күчөтүлгөндүктөн бекеттеги кыймыл жайлаган. Нашим данным просто ужесточили для грузов. Биздин маалымат боюнча жүктөрдү өткөрүүнү катаалдантты. Өткөрүп бул жүктүн өтүшүнө тоскоолдук жаратып жатат. Таптакыр жаап салбастыр деп үмүттөнүп турабыз. Эгерде чегара жабыла турган болсо, канча чыгым болорун саноо кыйын. Бирок мындай учурда биринчи кезекте жүк ташуучу компаниялар жабыркайт. Бир эле жүк ташуучу унаа бери дегенде $100 күнүнө жоготот. Кийим кечек же техникалык каражаттар болсо, алар 1-2 күн же 1 жума чегара жабылса көп деле чыгым тартпайт. Ал эми эт, жашылча жемиш сыяктуу азык-түлүктөр өтпөй туруп калса, чыгашанын көлөмү көп болушу мүмкүн. Гүлнара Ускенбаева чегара бекеттери толугу менен жабылып кала турган болсо, мунун кесепети экономика, элдин турмушу үчүн оор болоорун кошумчалады. Кыргызстан мындай абалга 2010 жылы туш болгон. Анда чегара 40 күнгө жабылып, соода саттыкка чоң сокку урган. Себеби Кыргызстандын Чүй, Талас, Ысык Көл облустары өлкөнүн түндүгүндөгү кошуна мамлекет менен канаатташ жайгашкан. Биринчиден жанагы Хоргостон келип аткан бизге Кытайдан келип аткан груздар, экинчиден жанагы таможенный пост Ак жол, экинчиден груздар кетип аткан, жүктөр кетип аткан таможенный пост Кордой, үчүнчүдөн Панфилов районундагы Жамбыл менен Чүй долинасынын ортосундагы пост, төртүнчүдөн Ысык Көлдөгү Каркыра деген пост. Азыр как раз Ысык Көлдөн Алматанын рыногуна жанагы овощ, фруктулар, картошка көбүнчө азыр кетип жатат. Ашаларга биз тоскоолдук болбосун деген ойду айткым келип атат. Адистердин айтымында чегарадагы тоскоолдуктар эки өлкөнүн ортосундагы соода сатыкка өз кедергесин тийгизүүдө. Алсак учурда Кыргызстанда түшүм жыйналып, дыйкандар менен багбандар өстүргөн картошкосу, пиязы, сармысагы менен алма алмурутун коңшу Казакстандын базарына же Орусияга сатууга камынып жатат. Адистердин айтымында чегарадагы тоскоолдуктар тууралуу маалыматтар тез тарап, жашылча жемиштердин дүң баасынын арзандашына таасир эткен. Күнгө чейин, мисалы Нарын, Ысык Көл областарда Казакстан бизнесмендер картошканы сатып ачкан 25 сумга чейин биринчи жолу баасы жеткен, но бирок ушул чегара жабылгандан кийин эле ушунун баарын бүтүрүп эле машинелер картошканы албай эле кетишкен. Анан дагы мындай караганда тиякта эт живой эмес менен КРСМРС сатып ачкан, ал деле уже токтоп калды. Анан ошол сүт, анан агроөнөр жай товарлар эле ушундай эле калып калды. Соңку маалыматтар боюнча чегарада абал өзгөрүлө элек. Ал арада Кыргызстандын чегара кызматы дагы маалымат таратып, биз тараптан да мамлекеттин чегин кайтаруу күчөтүлгөнүн билдирди. Мирбек Айткеев, Владимир Кулбалдиев, НТС. Ал эми Кыргызстандын чегара кызматынын билдирүүсүнө караганда Казакстан тарап чегарадан өтүүнү татаалдаштырганы боюнча азырынча кыргыз чегарачыларына түшүндүрмө бере элек. Бирок ошол эле маалда бул көрүнүш шайлоо бүткөнчө сакталып, андан кийин калыбына келет деген дагы маалыматтар бар. Өлкө аймагынын өткөрүү бекеттеринде адамдардын жана транспорттордун тыгымы болуп жатат. Кече саат 20:00 тарта алдыдагы шайлоого байланыштуу өткөрмө бекеттерине күчөтүлгөн тартип киргиздик. Бирок күчөтүлгөн текшерүүлөр президенттик шайлоо мөөнөтүнө гана киргизилди жана кыргыз тараптан эч кандай чектөө жок. Ал эми Казакстандын чегара кызматы менен байланышуу аракетин жасап көрдүк. Бирок абалга байланыштуу эч кандай маалымат ала албай жатабыз. Учурда Ак тилек, Чалдабар жана Ак жол өткөрүү пункттарында узак тыгындар болууда. Башка өткөрүү бекеттеринде болсо абал туруктуу. Президент
Президентке талапкер Өмүрбек Бабановтын штабы ички иштер министрлигинин кечээ кечинде тараткан маалыматы боюнча билдирүү жасады. Эске салсак, анда аталган талапкердин Ош шаарындагы штабынын өкүлдөрү бараткан унаа Ош шаардык ички иштер башкармалыгынын кызматкерлери тарабынан негизсиз токтотулуп, тинтүүгө алынган. Унаадагы үгүт баракчалары, үгүтчүлөрдүн бир айлык маянасынын акчасы шайлоочулардын добушун сатып алууга жумшалмак деген негизде атайын билдирүү жасалып, каралоо аракети жасалган. Кыргыз Республикасынын президентинин кызматына талапкер Өмүрбек Бабановдун шайлоо штабынын расмий билдирүүсү. Ош шаарында добуштарды сатып алуу болгону тууралуу Кыргыз Республикасынын ички иштер министрлигинин басма сөз кызматынын маалыматтык билдирүүсү боюнча, президенттик кызматка талапкер Өмүрбек Бабановдун штабы төмөнкүлөрдү билдирет. Өмүрбек Бабановдун штабына карата сот тарабынан санкцияланбаган бардык оперативдик иш-чаралар анын ичинде аңдуу, мыйзамсыз деп эсептейбиз. Буга кошумча, жеке менчик автотранспорттук каражат эч себепсиз токтотулуп, аны тинтүү мыйзамсыз жүргүзүлгөн. Белгилүү болгондой, автомобилде эч кандай мыйзамсыз нерселер болгон эмес, кутуларда жалангана Боршайком тарабынан бекитилген үгүт материалдар болгон. Буга кошумча, машинада болгон айдоочу менен үгүтчүгө кысым көрсөтүлүп, андан кийин алар жалган көрсөтмөлөрдү беришкен деп эсептейбиз. Үгүт материалдарын ташып жеткирүүдө эч кандай мыйзамсыз нерсе жок деп эсептейбиз. Адамдарда акчалай каражаттардын болушу мыйзамга каршы келбейт. Анын үстүнө штабтар үгүтчүлөргө накталай акча каражаттарын беришпейт деп кескин түрдө билдиребиз. Мындан тышкары, Өмүрбек Бабановдун штабтары шайлоочулардын добуштарын сатып алуу менен алектенген эмес жана алектенбейт. Бул үрөй учурган факт жана кылмыштуу жала. Бул жагдайлар Кыргыз Республикасынын президенттигине талапкер Өмүрбек Бабановко каршы багытталган кезектеги жасалма провокация болууда. Өз кезегинде бул факт боюнча Өмүрбек Бабановдун республикалык штабы ички иштер министрлигинин кызматкерлери тарабынан Бабановдун штабында иштегендерге карата кызматтык ыйгарым укуктарынан аша чабуу тууралуу өз арызын башкы прокуратурага жөнөтөт. Ал эми кечээ видеодо көрсөтмө берип жаткан адам бүгүн биздин Ош шаарындагы редакциябызга кайрылып, ага карата катуу кысым болуп, тартип сакчылары унааңа баңгизат салып коебуз, жакшылап ойлонгун деп коркутуп жатып, аны жалган көрсөтмө берүүгө мажбурлап, сөзүн телефонго жаздырып алышып, алдын ала жазылган арызга кол койдурушканын айтты. Ал коркутуп үркүтүүгө чыдабай, ушундай кадамга барууга аргасыз болгон. Президенттикке талапкер Өмүрбек Бабановдун Ош шаарындагы үгүтчүсү бүгүн да өз коопсуздугу үчүн кооптонуп жатыптыр. Бул видео тасмада президенттикке талапкер Өмүрбек Бабановдун Ош шаардык штабында иштеген эки үгүтчүнү укук коргоо органдары кармап алып, жеке буюмдарын тинтип жатканын көрүүгө болот. Тинтүү учурунда штабтын өкүлдөрүнүн жанынан 185 миң сом акча каражат алынган. Үгүтчүлөрдүн бири 58 жаштагы Сабыржан Алимов акча шайлоочулардын добушун сатып алууга багытталган деп көрсөтмө берген. Ушундай штабтан алып, штабтан берди. Он амур-темурду элге таркаткыла деп берди. Анан кыянчынын өтө өкүлүп атам. Эми мен бул законго каршы болганымды билгеним жок. Азыр арыз бекитүүсүдөн сотко арыз карылды. Ушул арызды үстүнө сотто чечпичилерин суранам. Бирок Сабыржан Алимов бүгүн таң атпай биздин телеканалга өзү кайрылды. Анын айтымында кечээки милиция органдары тарабынан тартылган видео тасмада ал айласыз жалган көрсөтмө берүүгө туура келген. Себеби милиция кызматкерлери ага карата күч колдонуп, ар кандай кысымдарды жасап, унааңызга баңгизат таштап коебуз, жакшылап ойлонуңуз деп коркутуп жатып сүйлөтүшкөн. Ал акчанын баары үгүтчүлөрдүн бир айлык маянасы болчу, дейт Сабыржан Алимов. Агитаторлорун зарплатасын алып, анан жолго чыктык. Жолго чыгып, кетекенибизде гаи армап, УДГ барып, УДГ анан чөнтөктөн бар жокларын чыгарып, ташыганда ошо агитаторлорунун зарплатасы бар эле, зарплатасын тапшырып алды. Тапшырып, анын машинада конвертлери бар эле. Анын конвертлери менен үйгөнү алып, бизде общем бабамдыкка каршы ушу конвертти ичиге акча салып элге таркатасын деп коркутуп, үркүтүп ушуна кылды. Мени урушту, ургандан мен ушу ошодон испытат үчүн ушулардын сөзүн мен макулдап сүйлөп койдум. Бирок баардык бул сөздөр ложный показания, ложный показания. Айна берүүбүздү талап кылышты. Мен штабтан 17 үгүтчү кызматкерден 85 миң сом айлык маянасын ведомость боюнча алып, сабыр менен бир машинага түшүп кеттик. Алдагы өзүнүн үгүтчү кызматкерлерине акча алган. Канча алганын билбедим. Экөөбүз машина менен барып, он адырга бурулган жерде инспекторлор токтотушту.
Анан эки жарандык формачан киши келип машинаны тинтүүгө алышты. Ал жердеги акчаларды көргөн соң бизди милициянын башкармалыгына алып барышты. Сурашты, кайдан келген акча деп. Жагдайды камерага тарта баштаганда эмнегедир жанымдагы Сабыр Алимов бул элге таркатылчу акча деп жалган сүйлөдү. Бизди милицияда саат 11:00 чейин кармашты. Түшүнүк катта мен үгүт жүргүзгөн кызматкерлердин майынасы экенин жазып бердим. Чындыгында эле Оонадыр кичи шаарчасында кечээ күнү 37 үгүтчү кечке чейин өздөрүнүн майанасын күтүп отурушкан. Алар ала турган 5000 сомдук айлыгы алдын ала түзүлгөн келишимдери бар. Ведомостогу колдорунда болгон. Бүгүн штабта биз собрание кылып. Бүгүн биз штабка чогулуп айлык маянабызды сурадык. Сабир Алимов деген макул акчаңарды алып келем деген бойдон жок болду. Биз күтүп отурсак сабырды. Биздин айлыгыбыз менен кошо милиция кармап кеткенин уктук. Биз бүгүн саат 10:00 эртең менен бар. Биздин айлыгыбызга сабыр түшүп кеткен бойдон телефон өчүп келген жок. Биз аны милиция кармап кеткенин уккан соң үйлөрүбүзгө таргадык. Биз 17 үгүтчү айым бир ай иштедик. Биздин маянабызды бергиле. Тиешелүү документтерге карабастан милиция кызматкерлери үгүтчүнү сотко жетелеп барып, Бабановдун Ош шаардык штабынын башчысы Арзыбек Карыбековдун үстүнөн добуш сатып алууга мажбурлады. Акча тарат деди деген алдын ала жазылган даяр арызга Сабыржан Алимовду коркутуп жатып кол койдурушкан. Анан кийин аны сотко өткөрүп беришкен. Сотко мен ары жерде 3 жолу, 2 жолу тинтүү кылды бизди. Анан ариза жазылды. Именно Арзыбек үстүнөн жазасын деп. Бирок акчаны мен Арзыбекден алганым жок, кассирден алдым. Анан сотко Арзыбек үстүнөн кат жазасын деди. Мен ишинен хатты мен жазганым жок, улар компьютерге чыгарды. Бирок мен кол коюп койдум. Шокко түшкөм да. Эмнеге койдуңуз? Мени мажбурлашты, коясын деди. Именно ошо Арзыбек үстүнөн деп. Мындай кадамдарга милиция кызматкерлери эмне себептен барып жатышат? Бул аракеттер шайлоого саналуу күндөр калганда президенттикке талапкер Өмүрбек Бабановду каралоо менен шайлоочулардын пикирин бузууга багытталган дешет эксперттер. Бирок эл акты ак, караны кара деп ажыратууга акылы жетээрин эске алып коюшса жакшы болмок. Анын үстүнө кара пиар жасалган сайын, ал тескерисинче дал ошол караланып жаткан тараптын да пайдасына чечилип, бедели өсүп жатпайбы? Гүлжан Алтымышбаева, Бекжан Токтосунов, НТС Ош. Ошол эле убакта Ош шаарынын тургундары КСДПнын талапкеринин үгүтчүлөрү добуш сатып алуу үчүн акча таратып жүргөнүн камерага тартып алышып, ал боюнча тиешелүү мекемелерге арызданышты. Журналист Шахрук Саиповдун үйүнө үгүтчүлөр келишип, ал аларды телефонго тартып алган. Үгүт кылып келгендер аны 1000 сом алып, ал үчүн тиешелүү отчетко кол коюп, анан КСДПнын талапкерине добуш берип коюусун айтышкан. Кол коюп коюңуз деди. Анан кандай белек десем 1000 сом дейт да. 1000 сом бул чоң деле акча эмес, эми чайпайга дейт да. Анан жок, мен албайм дедим да. Өзүм каалагандай кандидатыма добуш берем десем, эми өзүңүздүн укугуңуз баары бир бул жактан кол койсоңуз жакшы болот эле деп айтты. Мен ал кол койсом шайлоо күнү барып туруп Жээнбековго добуш беришим милдеттүү болуп калам да дедим да. Десем ооба дейт. Анан жок, айттым андай эмес дедим. Азыр мен кийин айттым, мен журналистмин дедим.
ошо күбөлүгүн көрсөттүм дагы, анан сиздерге мыйзам иштедим, сиздер үстүңүздөрүнө БШКга даттанам дедим. Прокуратурага, ошо милицияга кайрылам дедим да. Өлкөдө социалдык тирешүүнүн отун тутанткысы келгендердин кезектеги провокациясы. Жогорку кеңештин депутаты Фархат Иминов өзүнө карата жасалып жаткан каралоолорго карата дал ушундай жооп кайтарды. Ал өз сөзүндө өзгөчө жогорку мамлекеттик кызматта отурган айрым чиновниктер Майкөл Сүткөл орундарынан айрылып калбаш үчүн Өмүрбек Бабановду жана анын тегерегиндеги тарапташтарын ойдон чыгарылган жалган жала менен каралоонун эң ыплап. Бүгүн депутат Иминовду каралоо максатында маалымат таратылып, анда эл өкүлү өлкөдө башаламандыктарды уюштуруу үчүн Казакстандын айрым аткаминерлери менен жолугушуп келгени тууралуу айтылды. Мынчалык өтө ыплас каралоону күткөн эмесмин. Бул иштин баары шайлоого байланыштуу болуп, анда менин жана президентке талапкер Өмүрбек Бабановду кандай гана жолдор менен болбосун каралап, калкка жалган маалымат таратуу гана аракети, дейт депутат Фархат Иминов. КТРК безосновательно выдает такие эфиры, заблуждает, вводит в заблуждение граждан Кыргызстана. Ну, как бы, если в шутку сказать, что мне это льстит, конечно, что сделали из меня Брюса Всемогущего, но на самом деле, как бы, у меня нет таких связей, у меня есть друзья, партнеры, но такое, что повлиять на руководство соседнего Казахстана или на главу КНБ Казахстана Карим Масима, я думаю, что это далеко преувеличенная информация. Разговор сегодня, возможно, с Казахстаном был, потому что мне очень много звонит друзей. Но такого, чтобы с кем-то что-то говорить, да, мне звонит, мы общаемся, здороваемся. Мне и с России звонят, и с других стран звонят, и с Казахстана много звонят. Это не говорит о том, что я с кем-то замышляю какой-то заговор. Это, я еще раз повторяю, гнусная ложь. Я сегодня посадил со своими адвокатами, с юристами. Мы завтра будем подавать иск на КТРК. На пользователей Фейсбука, которые это публиковали, вот эти гнусные ложь. Шайлоо алдындагы түзүлгөн кырдаалга кайдыгер карабаган саясатчылар көбөйүүдө. Алардын катарына эсептөө палатасынын мурдагы төрайымы Элмира Ибраимова, улуттук коопсуздук комитетинин төрагасынын мурдагы орун басары Марат Иманкулов жана мурдагы тышкы иштер министри Алекбек Жекшенкулов кошулду. Президенттик жарыштын аягына жакын кескин курчул кырда. Талапкерлердин бирин каралап жатканы белгиленүүдө. Мындай мыйзам бузуулардын масштабтары эбегейсиз зор. Билдирүүнүн авторларынын айтымында азыркы учурда маарага биринчилерден болуп жете турган негизги эки талапкер анык болуп калды. Алардын бири азыркы бийликтин саясатын уланта турган, өлкөнүн социалдык экономикалык өнүгүүсүн төмөндөшүнө учураткан, укуктук башаламандыкка, коррупциянын гүлдөшүнө жана коомубузду ажырымга алып келе турган талапкер. Ошол эле учурда өлкөбүздө альтернативдик тазалануу, жаңылануу жана прогрессивдүү өнүгүү жолун сунуштап, өзүнүн айланасына элибиздин басымдуу бөлүгүн бириктирип жаткан талапкер дагы бар. Коомдук канал тынымсыз жүргүзүп жаткан айрым талапкерлерди каралоо иш аракеттерине укуктук баа берилиши керек. Мындай мазмундагы кайрылууну акыкат шайлоо үчүн жарандык кыймылы мамлекет башчыга жолдоду. Анда КТРКнын жетекчиси Элим Карыпбековду үгүт өнөктүгү аяктаганча кызматтан убактылуу четтетип туруу өтүнүчү келтирилген. Ушундай эле кайрылуу кечээ Жогорку Кеңештеги ата мекен Өнүгүү Прогресс жана Республика Ата Журт фракциялары тарабынан башкы прокуратурага, Борбордук шайлоо комиссиясына жана Коомдук телеканалдын байкоочу кеңешине да жөнөтүлгөн. Коомдук деген макамын алып жүргөн өлкөдөгү эң башкы телеканал КСДП партиясынын талапкеринин кызыкчылыгына иштеп, аны мактоо менен гана чектелбестен, анын атаандаштарын бир жактуу каралоо жүрүп жатат. Өзгөчө эң негизги атаандашы Өмүрбек Бабанов тууралуу кара пиар технологиясы менен даярдалган материалдар эфирден тынымсыз көрсөтүлүүдө. Дал ушундай билдирүүнү парламенттеги ата мекен Өнүгүү Прогресс жана Республика Ата Журт фракциялары башкы прокуратурага, Борбордук шайлоо комиссиясына жана КТРКнын коомдук байкоочу кеңешине жолдогон. Анда коомдук телеканалдан берилип жаткан материалдар Бабановго карата социалдык, расалык, улуттук жек көрүүчүлүктү күчөткөн мүнөзгө ээ экени белгиленген. Мына канча деген миллион деген бизден
кыргызстандыктар ушу маалыматты, жалган маалыматты көрүп, кандайдыр бир ойдо калышы мүмкүн. А бул жанагы бүгүнкү күнү кылмыш кодексинде 299 статья бар. Разжигание межнациональное, да, расовое, социальное, межнациональное рознь деген. Ошо КТРКнын бүгүнкү жүргүзүлүп аткан саясаты мен оюмча толугу менен ошол беренеге түшүп атат да. Мамлекеттен каржылоо алган телеканалдар көрүнүп турат. Жана талапкерди жакшы жактарын көрсөтүп, калган талапкерлердин кемчиликтерин жана алар жөнүндө божомол сөздөрдү кабарлап атат. Бул теңдик күрөшкө шарт түзүп атат. Фракциялардын кайрылуусу орду бар, негизи бар. Бирок алар таптакыр токтотот деген ойдон алысында. Бир гана өкүнө турган нерсе бар: эркиндик, халык тилинеге биз жете албадык. Тиешелүү кайрылууда КТРКнын башкы директору Илим Карыпбековдун жоопкерчилигин кароо менен анын ээлеген кызматына шайкеш келер келбестигин кароо өтүнүчү да келтирилген. Буга кошумча каралоо, жалган маалыматтарга негизделген материалдарды эфирден көрсөтүүгө тыюу салуу талабы коюлган. Бул кат тиешелүү органдарга кечээ жөнөтүлгөн, бирок азырынча алардын биринен да реакция боло элек. Баарынан кызыгы, КТРКнын байкоочу кеңешиндеги 15 мүчөнүн бири дагы чыгып, калыс сөзүн айтып койбогону кыргыз телекөрсөтүүсүнүн айрым ардагерлерин таң калтырды. Байкоочу кеңеш эмне үчүн унчукпай отурат? Байкоочу кеңеш эмне үчүн ушуларды бир алып чыгып ошо эл алдында биздин өзүбүздүн коллективде бир мындай бир талкуу кылып өздөрүнүн заседанияларында алып чыкпаганы абдан өкүндүрөт. Бул байкоочу кеңештин жанагы эки коомдук дегенге такалып эле унчукпай калганы туура эмес. Байкоочу кеңештин мүчөлөрүнө болгон кайрылууга реакция болоруна анын мурдагы мүчөсү Сабыр Мукамбетов да ишенбейт. Себеби убагында бул мекемеде иштеп кеткен киши катары анын ички сырларын жакшы билет. Кезегинде Илим Карыпбековдун ээлеген кызматы боюнча маселени күн тартибине киргизүү сунушу четке кагылган соң нааразылыгын билдирип, кеңешке мүчө болуудан баш тартып, өз эрки менен андан чыгып кеткен. Байкоочу кеңештин азыркы курамында да принципиалдуу, чындык үчүн күйгөн адамдар аз деп эсептейт. Булар сөзсүз түрдө жооп бериш керек бир айдын ичинде, бирок мен ал жерде картинаны билген адам катары айтып коеюн, булар карабайт. Караганда дагы бул адилеттүүлүктүн пайдасына эч кандай чечим чыкпайт. Бул жөнүндө тиги байкоочу кеңеш миссиясын аткара албай турган эле бир шоркелдей эле орган болуп калды. Булардан толк жок, буларга кайрылып да керек жок, булардан эч пайда чыкпайт. Булар күнкөр адамдар, бир мындай сыйлык быйлык болду деген адамдар. Шайлоонун айланасында болуп жаткан бул кырдаалга кайдыгер карабаган таанымал ишмерлер көбөйүүдө. Акыйкат шайлоо үчүн жарандык кыймылы телеканалдагы башаламандыкка чара көрүү жана башка талапкерлерди бир бетке каралоону токтотуу талабы менен мамлекет башчыга кайрылышкан. Алар өз арызында КТРКнын азыркы жетекчисин убактылуу болсо да кызматынан четтетип туруу өтүнүчүн келтиришкен. Үгүт иштерин жүргүзүүдө ар бир кадам акы төлөнүш керек деп мыйзамда жазылып турат. Үгүт баягы бирөөнү үчүн добуш алып келүүчү үгүт да, добуш бердирбей каршы үгүт да үгүт болгондуктан бүгүнкү күндө биздин КТРКдан тескери үгүт, тескери үгүт. Биздин эсебибизден, мамлекеттик бюджеттин эсебинен болуп атканы бул мыйзамсыз. Муну ачык эле айтышыбыз керек. КТРКда жүргүзүлүп жаткан ыплас саясатка башкы прокуратура өз баасын бериши керек дешет кайрылуу жолдогон фракция лидерлери. Мыйзам боюнча кайрылууларга биздеги башкы көзөмөлү органы 14 күндүн ичинде жооп берүүгө милдеттүү. Ал эми депутаттар өз кезегинде бул маселени жалпы жыйынга алып чыгууга ниеттенишүүдө. Мээрим Ташыбекова, Аскат Ибраимов, НТС. Жогорку кеңештин депутаты Канат Исаевге каршы арыз жазган киши кылмыштуу топтун мүчөсү. Бүгүн башаламандык уюштурууга айыпталып кармалган Канат Исаевдин адвокаты Улан Жумаков маалымат жыйын өткөрүп, анда арыз жазган адам Арсен Курманалиев экенин билдирди. Учурда анын уюшкан кылмыштуу топторго катыштыгы текшерилип жатканы белгилүү болду. Ал эми Исаевдин кармалышына негиз болгон жашыруун видео тасма ким тарабынан качан тартылганын эч ким айта албай жатат, дейт адвокат. УКМКнын тергөөчүлөрү кылмыш иши жашыруун документ экенин жүйө кылып, эч кандай маалымат бербей жатканы айтылууда. Жогорку кеңештин депутаты Канат Исаевдин кабалышына негиз болгон чуулуу жашыруун тартылган тасма качан ким тарабынан тартылганы дагы деле ачыктала элек. Эл өкүлүнүн жактоочуларынын бири Улан Жумаков кылмыш ишине жашыруун гриф коюлгандыктан так маалыматтарды ала албай жатканын билдирди. Болгону Исаевдин үстүнөн Арсен Курманалиев деген адам арызданганы белгилүү болгон. ГКНБ сперва
Улуттук коопсуздук мамлекеттик кызматы өзүнө керек болгон баардык материалдарды өзү жарыялап жатат. Калган материалдарды жактоочу катары мен да ала албай жатам. Себеби жашыруун белгиси коюлган. Атайын кызмат арызданучунун атын айтып чыкты. Ал Арсен Курманалиев деген адам кылмыштуу топтун мүчөсү деп жатышат. Бирок мен билгендиктен бул тармактын мүчөлөрү органдарга Исаевдин адвокатын айтымында эл өкүлүнүн кылмыштуу топтун бир дагы мүчөсү менен байланышы жок. Мындан улам арыз жазган адам чын эле кылмыштуу топтун мүчөсүбү деп тактоо үчүн тиешелүү органга кайрылуу жолдогон. Ал эми интернетке тараган чуулгандуу видеодо башаламандык уюштуруу үчүн берилди деген акча үгүт иштерине гана берилгенин баса белгилөөдө. Ал эми адвокат Токторбек Ашыркул уулунун айтымында бүдөмүк жараткан видео кылмыш ишине далил зат болуп бере албайт. Куралдар болуш керек, ошого турган жол болсо план, схемалар болуш керек. Ошондой ошол учурда гана ал ошондой даярдык менен кылмышка даярданган дегени доказательство болот да. Видеонун өзү доказательство эсептелбейт деп айтпадым мен. Эсептелбейт. Себеби аны сот таап туруп, соттал тергөөдөн айтып койгон доказательство боло бербейт. Бизде канча учур болгон, тергөө мисалы доказательство деп бергенде, сотко келгенде ал доказательстводон чыгарып таштаган. Кандайдыр бир тараптын кызыкчылыгы үчүн болуп атат да. Эскерте кетсек, Канат Исаев кылмышка даярдануу массалык башаламандык, бийликти күчкө салып тартып алуу же бийликти күч менен кармап туруу беренелери боюнча айыпталып, 30-сентябрда кармалган. 2-сентябрда сот тергөө аяктаганча камакка алуу чечимин чыгарган. Бирок Коопсуздук комитетинин козгогон кылмыш ишин аталган мекемени убагында жетектеген Кеңешбек Дүйшөбаев чагым деп атап келет. Ушу президенттик шайлоодон чыгарабыз деп булардын союзун талкалайбыз деп бир пландарды түзүп алышып, ошонун негизинде ушу кылмыш ишти токуган. Анан кийин булар ошону токуп алып, элге чыгарып алып, эл ишенет, коом ишенет деп ойлогон. Тастыкталган эч нерсе жок. Ошондуктан бүгүнкү күндө тергөө айласы кетип, Канат Исаевдин күнөөсүн далилдей албай, жасалма далилдерди таап, ушундай күбөлөрдү тапканга ошолорду токуган көттү. Анан тапкан иши ушу Асбеков болдуго деп ойлойм да, жасалма. Эми аны дагы кандай ор коюп чыгып турган моменттерин көрүп атабыз. Ишене турган эч нерсе жок. Рахат Жаныбекова, Эрмек Азизов, НТС. Мына ушундай жаңылыктар бул чыгарылыштын топтомун түздү. Саламат алыңыздар. Кайрадан эфир аркылуу амандашканча саламатта туруңуздар.